Әлбетте адамға берілінген иман, имандан кейін келген зарыл болған мәселе, ұрматты бір туғандары бұл намаз. Біздің Кореяға келген сапарып 3-4 күн болғанда сабақтардың бардығы бір түтім. Анткені түтім болады да, бардық сабақтарды мұнда бірін-бірін қайталап айтпастан, ошол интернеттен ертендерден шығып баштат, көріп баштасаңыздар, ошонда мисалы үшін бардығы бір тұтамда болып, бардығы бір маңын тұйындырады. Анан мисалы үшін сабақтың башы, мисалы үшін Сеулда болса, ортасы бұл жерде теги тигил жакта болот дегендей сөз да ошого анткени бардык жерде бир нерселе кайталап айтканда ал мындай ааламдашуу заманында адамдарды зериктирип жибере турган көрүнүш болгондуктан ошон үчүн сабактын башын мисалы үчүн ыймандын фазилети туурасында ошол биринчи сабактан окусаңыздар иншалла жакшы болот. Бүгүнкү айта турган маселе бул адамдын жашоосунун эң зарыл маселе бул намаз, урматтуу бир тууганым. Намаз хушу жана худу менен окулунган учурда намаз намаз болот. Шариат өкүмдөрүн Курани Каримде пайгамбардын сүннөттөрүн окуп үйрөнгөн адамдардын бардыгы айтат, бир дагы жерде намаз окугула деген буйрук келбейт экен да. Намаз окуу бизге милдеттүү эмес, урматтуу бир тууган. Анткени же Куранда, же пайгамбардын сүннөтүндө намаз окугула деген буйрук бизге келбейт экен. Ошон үчүн биз намаз окуш бизге кажет эмес экен. Бизге башка бир нерсе намазды тургузуу парз болуп, намазды тургузуу милдеттүү болуп керек. Анткени Курани Каримде пайгамбардын осуяттарында намазыңарды тургузгула, намаз тургузуу милдеттүү деген осуят келет. Кыргызчага которгон намазды окуш керек, намаз окуу керек айта берген менен бул биздин шариатта намаз окуу деген түшүнүк жок. Биздин шариатта намазды тургузуу деген түшүнүк бар. Ал качан турат десе, намаз хушуу жана худуу менен болгондо. Хушуу эмне, урматтуу бир тууганым? Намазда Кудайдан корккон абалда окуу. Худуу Кудай Таалам буйрук бергендей абалда намазды тартибине коюп окуу деген сөз. Эгерде ошол Кудай Таалам буйруган намазды дал өзүндө окуй турган болсок, анда ошондо биздин кутулуубуз намаздан ала турган пайда ошондо болот. Эгерде бир жумушка барсаң, жумушка тийип качып иштебе жакшы болбосо, начальник сага акча бербей койгондой эле намазың дагы туура эмес болуп калса, кыяматка барганда сага жардам бербей калат. Аллах Таала Курани Каримде айтат: "Кад афляхал муъминуна аллазина хум фи салатихим хашиун". Намаздарын хушуу менен, Кудайдан коркуу менен намазын тургузуп окуган адамдар, момундар, кад афляха, мына ошолор кутулушат дейт. Яны жамандыктан кутулат. Намаз окуп, намаз кутулта турган нерселерден кутулат ошол намаз. Мисалы үчүн Курани Каримде келет да, эгерде бир адам намаз окуса дейт, кандай болот? Инна салата танха анил фахшай вал мункар. Албетте намаз адамдарды жаман сөздөрдөн, кылык жоруктардан кайтарат дейт да. А бирок биз намаз окусак деле сөгүп атабыз, намаз окусак анча-мынча алдап атабыз, кыздарды ыйлатып атабыз, дагы бир нерсе кылып атабыз. Эмнеге намаз окуп ушундай кылабыз десек, биз намаз чындап эле окуп атабыз, намаз тургузган жерибиз жок. А чыныгы тургузулган тирүү живой намаз бул адамды жамандыктардан кайтарат дейт. Ошол намаз адамды тозоктон куткарат, ошол намаз адамга, урматтуу бир тууганым, бактылуулук берет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Ара'айтум лау анна нахран би бади ахадихим яғтасилу минху кулла яумин хамса марратин хал ябка мин даранихи шейун". Пайгамбар алейхиссалам сахабаларга суроо берет. Эгерде кимдир бирөөнүн үйүнүн астында дарыя агып турган болсо, ошондон бир күндө 5 жолу жуунуп аткан болсо, ошонун кири калабы деген суроону берет. Көргүлө, үйдө ваннасы бар, башкасы бар, күнү эрте менен түштө кечинде 5 жолу жуунат экен. 5 жолу жуунса кири калабы десе, алар жооп беришти: "Ла япка мин дараниге шейун", эч кандай мында кир деген болбойт. Кийген жакасы кир дебейт, чымы кир дебейт, таптаза өйдөн ушундай жүрө бере турган болот. Европага барса, Кореяга келсек, кээ бир адамдар машинесин бир айда бир жуубай жүрө берет экен, анткени чаң жок болгондугу үчүн. Кир жок болгондугу үчүн. А бизде бишке эрте менен жүрсөң кечинде кайра жууганга туура келет. Эрте эрте менен жуумайынча көчөгө чыга албай турган абалда чаң көп болгондугу үчүн. Эгерде үйүн астында дарыя агып аткан болсо, ошондон бир күндө 5 маал бирөө жуунуп аткан болсо, анда кир калабы дегенде сахабалар: "Ла япка мин дараниге шейун", андан эч кандай кир калбайт деди. Дегенде фазалика масалу салаватул хамси ямхуллаху бихиннал хатая. Мына ошол 5 маал намазынын өкүмүндөй. Эгерде бир адам 5 маал намазын тургузуп аткан болсо, анда бул адамдын күнөөлөрүнөн эч нерсе калбайт, Кудай Таала күнөөлөрүнүн бардыгын жууп кетирип турат, деди урматтуу бир тууганым. Бирде кандай билбейм, бизде сууга акылдар кошуп коет дагы, анан жанагы чай кайнаткан чайнегибиз 2 айда 3 айда барганда жанагыда ичинде жанагыдай эме толуп калат. Эмне деп айтабыз? Шылак окшогондор толуп калат да, анан эгерде көпкө чейин колдоно берсек жанагы чоргосо суу чыкпай дагы калат.
Ана тазалап кайра колдонуш керек деген сөз да ошол сыяктуу. Адам эгер де намаз окубаса, башка кылбаса, ошон жүрө берсе, күнөлөр көбөйүп отуруп, адамдын адамдык касиеттин сыпаттан чыгарып коюп туруп, мал өкүмүндө болуп калат да. Жегенди билет, ичкенди билет, кичине жыргаганды билет, бирок адамча ойлонгонду билбейт. Жанагы сарайда байланып турган букадан, уйдан, койдон, эшектен торпоктун айырмасы жок кадимкидей болуп калат. Ошон үчүн адам намаз менен өзүнүн адамдыгын, инсаниятыгын эмне сактап белгилеп туруш керек. Намазын акыйкаты эмне де? Ар бирсинин акыйкаты бар. Мисалы үчүн бир адам бай боло турган болсо, жакшы машинада, жакшы үйдө жашайт. Акыйкаты ошол нерсе менен түгөнө турмакты бир тууганым. Башка бирөө бийликке келе турган болсо, акыйкаты айтканы сөз жерге түшпөйт, түкүрүгү жерге түшпөйт, анын айтканы буйругу буйрук болуп тура турган болот. Намазын акыйкаты эмне десе, акыйкаты ал-инкитау анил махлук, махлуктардан үзүлүү. Аллах Таалага жакындоо деген сөз болот. Бардыгы Кудайдын колунда, бардыгы Кудайдын буйругу менен болот деген ишенимге жетүү, Кудайга ишенип, Кудай үчүн үзүлүү бардыгынан деген сөз. Бул деген сөз, урматтуу бир тууганым, бул дүйнө мүлк таштап туруп көчөгө чыгып кетип калыш керек, чач төстүрүп коюп деген сөз эмес. Бул деген сөз ошолордун бардыгы жүрөктө эмес, колдо болуш керек деген сөз. Жүрөктө Кудайдын өзү болуп, Кудайга болгон ишенич, ийман болуп, ал эми калган себептердин баарын адам мындай бир дүйнөнүн себеби катарында колунда кармоо керек деген маани келип чыгат. Эми ошол намаздын акыйкатын түшүндүк, бирок ошол намаздын акыйкатынын белгиси барбы? Эгерде бир адам эркек болсо сакалы чыгышы мүмкүн, же болбосо жамаатка барат мисалы үчүн, же болбосо дагы башка бир нерсе, аял болсо чачы узун болот ал киши, турмушка чыгат, же коен болсо кулагы бар, уй болсо эмчеги бар. Айтор ушинтип өзүнүн мисалы үчүн айырмасы болгондой, адам намаздын акыйкаты жүрөгүнө жеткен болсо, ошол адамда намаз бар экендиги, намаз окуган, намазкан мусулман экендигинин белгиси ал эмне? Жамандыктан кайтарылып аткандагысы. Окуган намазы муну сөктүрбөйт. Окуган намазы муну алдатпайт. Окуган намазы башка бирөөгө жалган айттырбайт. Окуган намазы айткан убадасына тургуза турматты бир тууганым. Эгерде бир адам намаз окуп туруп, намазды аткарып, намазды тургузуп туруп, ушул иштерди кылып аткан болсо, демек намаздын акыйкаты жок деген, намазын кайра карап чыгыш керек деген маани келип чыгат. Жөн эле жыгылып турган, ал урматтуу бир тууганым, сирттеги уйлар деле жыгылып тура берет. Бирок намазды тургузуу менен окуй турган болсо, ошол жамандыктан кайтарса, демек намаздын акыйкаты жүрөгүнө кирди деген маселе. Зарылчылыгы кандай зарылчылык бар, урматтуу бир тууганым? Бул кыяматта боло турган биринчи суроо. Адамдар мусулман эмес болуп бөлүнүп, мусулманга бериле турган суроо намаз жөнүндө суроо болот. Эгерде намаздан өтсөң, калганга кезек келет, эгер андан өтпөсөң, калганга кезек келбейт. Үйгө киргенде чиптүкү басып үйгө киргенде, эгер чип жок болсо кире албайсың, ошол чип урматтуу бир тууган бул намаз. Эгер намаз жок болгон болсо, калган жакшылыктарга Кудай Таалам сооп бербейт деген тыянак келип чыгат. Адатта бул жерге чубак ажы келет же башка бир дамыла келет десе, намаз окугандар, намаз тургузгандар келет. А бирок намаз окугандар бирибизге бирибиз ушунун фазилетин кайра карайт турушубуз керек. Анткени биздеги бар жакшылык башкаларга же жок жакка кетип калбасын, жоголуп кетпесин деген мааниде. Кантип намазыбызды хузуу менен окуйбуз деген суроону ар бир эстүү адам берет. Анын биринчиси ошол беш маал намазды окуганга аракет кылабыз. Биз Маккада окуп жүргөндө Манзур деген түбү Бангладештик, бирок Британияда туулуп өсүп калган адвокат, биздин группалаш досубуз бар эле, келип 2 жыл окуп кайра кеткен. Анан ошол мага бир суроо берди. Мен Англияга баргандан кийин эч ким деле көрбөйт, тааныбайт, билбейт. Мен деген жаман жолдо жүрсөм деле мындай ыңгайсыз болбосо керек, эми Маккада кыйын жүрүшүң. Мен айттым, сен эч ким көрбөгөн менен сен өзүң тааныйсың да, сен өзүң ким экениң билесиң да. Күзгүнү карасаң эле өзүң ким экениң билесиң сен. Даже карабасаң деле, кармалап отуруп, мурдун кармасаң эле өзүң ким экениң билип каласың. Анан уят болбойбу десем, туура айтасың, ошол оюма келбептир де. Чындыгында биз Кореяда жүрөбүз, башка жерде жүрөбүзбү? Бизге берилинген убакыттын сааты кетип атат. Анан бул жак эми саат токтоп калып, Кыргызстанга барганда улана турган нерсе эмес. Мисалы үчүн 30га чыгып келдиң, кээбир адамдар 20га чыгып келди. Бүгүн 42-де өмүрүнүн жарымы Кореяда өттү турматтуу бир тууганым. Демек өмүр кадимкидей кетип атат, каерде жүргөнүңө карабастан. Ошол өмүрдүн ар бир мүнөтүнө, секундуна жооп бере турган убакыт келет. Бул кыямат кайым, урматтуу бир тууган. Ошон үчүн намаз окуганга берилип аракет кылыш керек. Намазга хушуу болуш үчүн аны таштабай окуш керек. Мен багымда токуп коюп ошо менен эле жыргай берем, же куптан окуп коюп жыргай берем, же баарын топтоп туруп бирөө окуп коем, же иншаалла Бишкекке барган жакшылап окуйм, ага чейин иштеп алайын деп жүргөн адамдар бар. Бишкекке жетесиңби жокпу аны Кудай билет.
Элемес Бишкектен келген бизде эле кайра жетебиз жок бу. Аны бизде эле билбейбиз, балким билеттерибиз бош кетип калыш ыктымалы толук түрдө деле бар, урматтуу бир тууганым. Экинчиси, урматтуу бир туугандар, адамдардын парз намазга бекем болуп, намазын тургузунун дагы бир фазилеттүү ыкмасы бул нафил намаздарды көп окуш керек. Бизге да шашылып парздарды окуп сүннөттөр калтырып коебуз го. Эмне үчүн пайгамбарыбыз сүннөттөрдү окуган десе, ошол парз намаздарды тургузуу бизге жеңил болуп, намаздарда хушуу, хузуунун мындай бир пайда болушуна себеп болот. Канчалык сүннөттөрдү көп окусак, тахаджуд көп окулса, нафил көп окулса, беш мал намазга бекемдик ашып кете берет. Андан сырткары намаздын фазилети айтылынган, намаз жөнүндө сүйлөгөн атайын баяндарга, сабактарга, дарстарга, музакерлерге катышып, ошону кайра-кайра окуп туруш керек. Мисал үчүн пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат да, кимде ким намазын тургузса, динин тургузган болот дейт да. А кимде ким намазын тургузбаса, динин тургузган эмес болот. Демек, сенин намазың жок болсо, мен мусулманмын деп мактангандын урматтуу бир тууганым, мындай бир чалараак болуп калат деген сөз, дал деген мусулманчылыкка толук жооп бербей калат. Үйдүн түркүктөрү болгондо үй тургандай эле адамдын дини намаз менен турат. Кимде ким динин намазын тургузса, динин тургузса, кимде ким намазын жыгытып алган болсо, бул өзүнүн динин кулатып, жыгытып алганга эсеп болот дейт. Пайгамбарыбыз алейхиссалам башка бир хадис шарифинде айтылынат. Намаз дейт, биз менен башкалардын ортосундагы айырмачылык намаз менен болот дейт да. Мисалы үчүн адамдар паспорт менен өздөрүн атуулдугу бөлөк болсо, чек ара менен мамлекеттер бөлүнө турган болсо, биз менен мусулман менен мусулман эместин ортосунда айырмачылык бул намаз менен билине турган маселе. Намаз кыйын эмес. Намаз жеңил, эгер Кудайым кимге жеңил кылган болсо. Намаз ушундай ибадат, урматтуу бир тууганым, бардык шартта окуганга болот. Эгер де сен дар суу жок болсо, анда таям кылып намаз оку деген сөз. Эгер де суу дагы жок, топурак дагы жок болуп, жалаң муздун арасында калып кетсең, даараты жок окуганга дагы сага шарият уруксат берет. Эгер де сен байланып калган болсо, кыбланы карай албасаң, даарат ала албасаң, байланган боюнча караган тарабын карап окуганга уруксат берилет. Эгер де сен туруп окуй албасаң, олтуруп оку, олтуруп алсаң, жатып оку дейт урматтуу бир тууганым. Башың эле кыймылдап аткан болсо, намазды окуй бер деген сөз. Биз жашаган жер таар, общий элдер чочкон этин жейт, анан кыбланы табыш кыйын, анан дагы анау мынау болбогон ушул ошонун бардыгы. Кайсыл жерде болбосун, Кудайым ошого жараша жообун берген, намазды калтырып окуш керек. Эгер де сүннөтүн окуй албасаң, анда жок дегенде парызын оку. Азан айта албасаң, коомат эт. Коомат дагы айта албасаң дагы парызын оку, эптеп намазга жыгылып кал, сажда кылып кал. Эгер сени бирөө байлап койсо, самолетто жүргөн болсоң деле ошол намазын окуш керек деген маани. Бул намаз, урматтуу бир тууганым, кыйын экен деп, кымбат экен деп суу ичпей койбойбуз. Анан кымбат экен деп жылаңач көчөгө чыгып алганын көрө элекпиз. Жок дегенде жалбыракты жаап алып көчөгө чыккандай эле намазга да ошондой маани бериш керек. Убакыт жок башка деп калтырып койгон таптакыр урматтуу бир туугандарым жакшы эмес. Андан кийинки маселе, биз өзүбүз намазга бекем болуш үчүн, намазды тургузуш үчүн башка бир туугандарды намазга чакырышыбыз керек. Намаз өзүбүздө бар. Биз башка бирөөнү айтып деп атканда энергия өзүбүз келет урматтуу бир тууганым. Энергия келет. Азыр биз мисалы үчүн Кореяда ушундай экен, жанагы кээ бир машинелерде телефонду коюп койсоң эле заряд ала берет, ушундай машинелер бар экен да. Ошол сыяктуу сен башка бирөөгө намаз тургузуш керек, намаздын фазилети, намаздын сооптору, намазды тургузуш керек дегенде айта бере турган болсоң, сенин өзүңүн намазың күчөп ачат урматтуу бир тууганым. Ушундай нерсе, бул бирөөгө берген сайын көбөйө турган нерсе. Шариатта зекет берсең өзүңүн малың көбөйөт. Эгерде адамдар намазга чакырсаң, өзүңүн намазыңдын сапаты утур жогору жака кете бере турган болот. Андан кийинки урматтуу бир тууганым, биз дуа кылышыбыз керек. Дуа кылганда кандай? Урматтуу бир туугандар, бул о Кудай таалам намазга бекем кыл. Намазды пайгамбарым алейхиссалам окугандай кыл, Азирети Али окугандай кыл дейт. Алар кантип намаз окушкан? Аларга эгерде жанын ого келип сайылып калса, анда жанагыдай обезболивающий дарылар жок да, кантип чыгарабыз десе, мен намаз окуп атканда ошону сууруп алгыла дейт экен да. Анан намаз окууга бүткөндөн кийин сууруп алдыңарбы деп сурайт экен, караса сууруп алмак турсун, сууруп ал, ордун кайра тигип бүтүрүп койгон. Ушунчалык деңгээлде ачууну, ооруну намаз билдирбей коет. Азирети Мухаммед Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам, пайгамбарыбыз алейхиссалам чарчаганда Азирети Билалга: «Я Билал, арихна». О Билал, эс алдыр бизди дейт эле.
азыр жума окуган жерде ошол азирети Билалдын туугандарынан бирөө азан айтканда кадимкидей азирети Билал келип ушунчалык ырахат алдык. Азирети Билалге Билал эс алдыр дейт. Анткени Билал азан айтат эле, пайгамбарыбыз намаз окуп, намаздан ырахат алат эле. Башка кыйынчылык келет, башка болот, үй бүлөнү сагынганда бардыгында пайгамбарыбыз алейхиссалам осуяттын намазга шашылгыла дейт. Кыйынчылык келдиби? Кыйналып калдыңбы? Ооруп калдыңбы? Тыйын таппай калдыңбы? Квартира таппай калдыңбы? Кимге кылыш керек? Намазга кайрылыш керек, намаз окуш керек. Намаз урматты бир тууган биздин бардык кыйынчылыктардан сууруп чыгара турган касиет, мусулмандын күчү, мусулмандын бийиктиги, мусулмандын кайтарылгыс, майтарлыгыс экендиги аны окуй турган урматты бир туугандар намазы менен болот. Азирети Билал пайгамбар алейхиссаламга азан айтып берет эле. Анан пайгамбар алейхиссалам өтүп кеткенден кийин чын аламга өтүп кеткенден кийин азирети Билал майданда жүрө албай калды. Бул үйдү караса деле пайгамбар эстейт, көчөнү караса деле пайгамбар эстейт, сахабаларды көрсө деле пайгамбар эстейт. Анан жүрөгүнө батпай, Мадинага батпай, бул Шамга, Дамаск шаарына, Дамаскка кетип калдырмады бир тууган. Анткени Мадинада жүрүш невозможно болуп калды. Анткени ар нерсе пайгамбарды ага эстете берет эле, пайгамбар жакшы көрүп кыйналып кетер эле. Анан Дамаск шаарында жүрүп, анан шаардын сыртында кичине иштери бар экен, иштери менен жүргөндө бир малда кулаган үнү угулуп туруп, «Өй, пайгамбарым келди, кел азан айт» деген үн чыкты дейт. Угулуп кетти кулагына дейт да. Пайгамбар Мадинага келди дейт, келип азанын айт, пайгамбар сагынды, пайгамбардын «Эй Билал, эс алдыр» деген үнү кулагына угулуп кетти дейт да. Угулуп кеткенде жүрөгү жарылып кетейин деп жанагы Димаштын сыртында жүрөт да. Кайра кирип кийимин алган үлгүргөн жок, жүргөн жеринен көздөп Мадинаны көздөп чуркады дейт. Азыр самолет менен 2 саат, автобус менен 10 күн ушундай жолда мисалы үчүн. Ошол шаарга кирип азык алганга үлгүрбөстөн ушунчалык пайгамбарга болгон махабаттуулук болуп, бул чуркап жөнөп атат, кетип атты, чарчап уктап, солуктап, ыйлап атат, кетип атат, кетип атат дейт. Ошентип Мадинага барганга чейин такыр тынган жери жок дейт. Мадине Мунаварага келип азан айтканда ушунчалык азан айтты, жанагы пайгамбарыбыздын бар экенде угулган азан кайра угулганда мадиналыктардын бардыгы пайгамбарым келди экен деп ойлонуп, бардыгы ыйлап, бардыгы көчөгө чыгып, бирин көрүп, бирин бири кучактап, бирин бири кучактап ыйлады урматтуу бир туугандар. Анткени алардын жүрөгү намазга байланган эле. Эгерде биз мечитке байлансак, намазга байлансак, жүрөгүбүздө жаз болсо, жүрөгүбүздө аалам болсо, аны башка эч ким буза албайт. Балким көчөбүздү бузуп коет, балким үйүбүздү бузуп коет, бирок биздин жүрөк ааламыбызды башка бирөө буза алат. Ошондуктан ушул намазга биз адамдар чакырыш керек, даават кылыш керек жана өзүбүз урматтуу бир туугандарым дайыма дуа кылып азирети Билал окугандай, азирети Аббакыр окугандай, азирети Умар окугандай намаз окуганды бизге насип кыл деп урматтуу бир туугандар Кудай тааламдан сураш керек. Андан кийинки адамдын эң бактылуу болушуна себеп боло турган нерсе урматтуу бир туугандарым бул илим. Илим алуу дагы парз. Пайгамбар алейхиссалам айткан: «Талабул илми фаридатун аля кулли муслимин ва муслиматин». Илим талап кылуу ар бир эркекке, ар бир аялга парз деген урматтуу бир тууганым. Илимди алымдар алып коюп калган уга бере турган болуп башка эмес, туура. Илимдин бардыгын алыш албетте кыйын, бирок адамга керек боло турган, ибадатын түздөп ала турган, намазын, орозосун, ажылыкка барса ажылыгын түздөй турган илимди алуу бул фарз айын ар бир адамдын мойнундагы урматтуу бир тууганым милдети болот. Азирети Умар базарга барганда базарда соода кылып отургандардан базардын өкүмдөрүн сурайт эле, кимде ким билбесе милицияга айтып ошол жерден кууп чыгат эле. Анткени өкүмүн билбей эмнеге аткардым деген. Ошон үчүн биз намаз окуп атабызбы? Намаздын өкүмүн билишибиз керек. Эгерде биз ушул жашап атабыз чет өлкөдө, чет өлкөдөгү башка бир мусулман эмес, башка бир коңшулар менен адамдар менен кандай мамиледе болуш керек, өкүмдөрүн билиш керек. Орозо кармадыкпы? Орозонун өкүмдөрүн билиш керек. Мусулман болдукпу? Анда мусулманчылыкты канткенде бузбастан сактап калабыз деген шарттарын сөзсүз түрдө үйрөнүш керек урматтуу бир тууганым. Ла илаха иллаллах, Мухаммед Расулуллах шарттары, анын таказа талабы кандай экендигине сөзсүз түрдө маани бериш керек. Мен мусулманмын, атам мусулман экен, атам мачит иштеген экен, анан мен ушундаймын, анан мен мындаймын деген адам мусулман болуп калбайт. Ар бир адам өзүнүн айткан келмеси менен, ошол келмеге жараша болгон амалы менен мусулман болот. Аны үйрөнүп билиш керек. Илимден максат Кудайдын буйругу эмне? Кудай бизден эмнени талап кылат дегенди билүү урматтуу бир тууганым. Эмнеге илим алабыз? Адамдарга мактанып, мен төргө чыга турган болдум, мен урматтагыла, мага жамбаш бергиле, бияка бияка чыкыргыла деш үчүн эмес урматтуу бир тууганым. Же китеп жазып адамдарга мактануу үчүн эмес, балким илим алабыз, Кудай таалам эмнени буйрук берди жана бизден эмнени талап кылат дегенге жооп бериш үчүн урматтуу бир тууганым. Аллах таала Куран-ы Каримде айтат:
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون زمر سوره ايتتي bilgendir menen bilbegendir tengbi deyt urmatlı bir tuğanım bilgendir menen bilbegendir tengbi deyt misal üçün sen urmatlı bir tuğanım bilesin 10 bakalaşkanı koyup durup anan bir bakalaşkaga jaman nerseden koyup koydum dağı kalgan 9'una taza sudan koyup aralaştırıp koydum birok bilip durasın ikinci turgan katardagı jaman su anan janagı birinci taza su misal üçün sen bildin kaysınısı jaman kaysınısı jakşı eken degen başka birö gelip durup bilbey durup karap durup bar tunuk bolup turat da jamandan ichip algan bolsa urmatlı bul ölüp dağı kalışı mümkün gördün mü bilbegen adam Уй, чувалы, что мүмкін. Ошол сияқты, билбеген адам урматты бір туғаным, Кудайдың ырғазылығынан алыс кетіп қалыш толық түрде мүмкін да. Ошон үшін, еч уақытта билгендер менен билбегендер тең емес. Әлбетте, барын билиш қиын. Бірок, кімге-кімге нәрсе керек, ошоны билиш керек деген мәні. Мысалы үшін, кейбір адамдар бар, бара тұрған жерін тақ білет, тез іле барып қалады. А башқа билбеген бірі тегеренін жүре береді да. Илгері Маккаға бірі барса, анан дағы башқа бірі барыптыр, бірі ажы болып, бірі таксист болып барыптыр. Анан ажы болып барган таксист болып барган кайтыптыр, мени жеткизип кой деп жанагы визиткасын берсе, өзү такси жакын эле экен да, бир 15 мүнөт жол дейт, мени 1,5 саат айландырып, анан жеткирип менден мынча көп акчаны алды дейт да. Анан мен айттым, жаза узун жер экен го, мен өткөндө тез эле келип калдым элем десем, анда тыгырыш эмес болчу, андай мындай деп айтты. Эртеси такси кысып 15 мүнөт тап берет, башка бир таксиге түсөм, кайра 1 саатта айланып тап келет дейт да. А көрсө жанагы такси өзү дагы жолду билбей эткен дагы ошо такси болгону келип сурап жүрө бериптир. Билген менен билбеген тең эмес урматтуу бир тууган. Ошон үчүн биз илимге аракет кылышыбыз керек. Пайгамбар алейхиссалам айтат: "Мен салака тарихан йалтамису бихи илман сахалаллаху лаху бихи тарихан илал жанна". Кимде ким илим талап кылуунун жолуна түшкөн болсо, Кудайым ал адамга бейиштин жолун жеңил кылып коёт деди. Кимде ким илим алуунун жолуна түшкөн болсо, Кудайдын ыраазылыгын талап кылып, Кудай талам ал адамга бейиштин жеңил кылып коёт деди. Илим сөз түрдө медресеге барыш шарт эмес. Илим урматтуу бир тууганым Аравияга барыш дагы шарт эмес, же Пакистанга барыш дагы шарт эмес. Азыр аалында ушу заманында пайгамбардын хадисинде келип, кыямат жакын калганда илим алуу шарттары жеңил болот дейт. Азыр аалында ушу заманында илим алуу абдан оңой. Интернет булактардан, телевизордон, радиодон, башка жерден, китептерден көп илим алсак болот. Эң жакшысы ошол мечиттерде мына кечээ жанагы Сеулда Борбордук мечитте көп жамаат болду, иштима болуп, ошол жерде семинар болуп атат. Ошол жерге катышып барып, маселе угуп, адам балким өмүрүндө бир эле сөз укса, бир эле маселе укса, өмүр бою ошого бактылуу болуш толук түрдө мүмкүн урматтуу бир тууганым. Адамдын бактылуу болушу үчүн анын багыты гана оңдолушу керек болот. Демек илим алганга аракет кылыш керек. Илимдин акыйкаты жүрөктүн таасирленүүсү. Эгер алган илимиңен жүрөк таасирленип, акыйкатты ак деп билип, караны кара деп биле турган болсоң, анда сенин ошол илимдин акыйкаты сенин жүрөгүңө кирди. Ошол нерсе сага урматтуу бир тууган коркуу бериш керек. Маалыматтын баарын билип, жүрөгүнө коркуу келбесе, демек илимдин акыйкаты жүрөгүнө жеткен жок деген сөз. Биздин шариатта, биздин динибизде илимди ким дегенде көп нерсени билген деп айтпайт. Канча билсе, ошончого амал кылган аалым деп айтылат. Эгерде бир адам илими көп болушу мүмкүн. Куран толук жаттап, бирок арак ичип басып жүргөн болсо, аны эч ким аалым деп айтпайт, урматтуу бир тууганым. Шариаттын баарын окуп, бардык университетти бүтүрүп, дипломдорду бир жүк кылып жыйып коюп туруп, бирок амал кылбаса, шарият өкүмү боюнча бул аалым эмес, урматтуу бир тууган. Аалым билген амал кылган, ошол аалым анын жүрөгү таасирлениш керек. Болбосо математика окугандай, физика окугандай болуп, мисалы үчүн жүрө бериши мүмкүн. Ошондой деле илим. Бирок ошол адам ошого таасирленишет, ошондон урматтуу бир тууганым элге пайда берет да. А бирок кээде кээ бир адамдар дин окуп туруп, ага өзү амал кылбаса, башка бирөөгө жеткирбесе, анда окуган илими мунуку пайдасыз бойдон калып кете берет. Кудай таала мына ошол урматтуу бир тууганым илим окуп үйрөнгөнгө бизге милдет кылган. Илим экиге бөлүнөт. Биринчиси урматтуу бир тууганым бул масаил деп коет. Масаил урматтуу бир тууганым фыкх илимдери кайсыл болот, кайсыл болбойтту билиш керек. Мисалы үчүн бардыгыбыз кийим кийебиз. Демек кандай кийим кийсе болот, кандай кийим кийсе болбойт деген маселе. Эркектерге жибек кийим кийсе болбойт, эркектерге алтын тагынса болбойт, эркектерге кып-кызыл саптар кийинсе болбойт, эркектерге тизесинен жогору кийсе болбойт, эркектерге киндигинен ылдый кийсе болбойт. Мисалы үчүн аялдарга мисалы үчүн өтө кыска кийгенге болбойт, мисалы үчүн эркек аялдын бардыгына уурулук кылып кийим кийгенге болбойт. Эмне болду? Суроолор кагазга жазып бересиңер, жетпей калгандар оозеке берсеңер болот. Макул урматтуу бир туугандар. Көп эле кыжалат боло бербегиле. Ал чечиле турган маселе.
Ошон үчүн кийимдин маселеси. Тамак-аш жегенде мисалы үчүн урматтуу бир туугандар тамак-аш жегенде адал оокат жеш керек, арам оокат жебеш керек. Деңиздеги чыккан бардык жанагы продуктлардын бардыгы адал, анын арамы болбойт. Бирок ошол нерсенин бардыгы чочкон эти бышырган, иттин эти бышырган казанга түшпөш керек. Ошол кесилген бычак менен кесилбеш керек. Жумурткандын бардыгы адал, арам кошулбаган болсо, анан тооктун эти, уйдун эти адал. Эгер адал союлган болсо, бирок тооктун эти болуп калгандыгы үчүн адал болуп калбайт. Чочкон этине 10 жол бисмилла айтып, 100 жол замзамерин жусан адал болуп калбайт. Дегендерди билиш керек сөздөрдү урматтуу бир тууганым. Андан сырткары фазайил деген илим урматтуу бир тууганым намаздын фазилети кандай, бир туугандарга жардам бергенин фазилети кандай, ошолорду окуп үйрөнүүгө сөздөрдү аракет кылуу керек. Анан бүгүн айта турган менин негизги маселем бул коңшулар туурасындагы маселе. Коңшулар туурасындагы маселеге сөз келгенден мурда ошо бул кошуналардын фазилети туурасындагы фазайил үйрөнүү илим урматтуу бир тууганым. Эки маселени эсиңерге салгым келет. Мына ушул жерде көрүп атабыз, кыргызстандыктар, өзбекстандыктар жүрөт, кыргызстан өзүн арганда улуттар жүрөт, өзбектерибиз бар, кыргыздарыбыз бар, кыргызстандык кореистерибиз дагы бар экен, аларды көрүп атабыз мисалы үчүн. Анан бир нерсени байкаганым бул жерде мындай бөлүнүү регион болгон жок экен. Ошондой болуш керек. Мисалы үчүн Орусияда азыр бөлүнүү башталды да. Мисалы үчүн Ноокаттар өзүнчө, Баткенттер өзүнчө, анан Өзгөнттөр өзүнчө бөлүнүп, анан ошо бөлүнүп жардам бере турган болду. Анан кээ бир райондордон адамдар аз болуп калса, аларга жардам берилбей калып кетип, ошону менен жана кыргыз түндүк түштүккө бөлүнгөн аз келгенсе эми районго бөлүнүү башталып атат. Мен башында бул жакшы болуш керек, ынтымак болуш керек десем, жок урматтуу бир тууганым, жок. Башында аш жегинге чогулса, анан барып отуруп кой союп жеп, азыр жылкы союп жеп, ошого чогулуп калышты. А бирок ошол учурда айылдагылар кыйналып аткандары бар да. Ошондуктан мен айтаарым, эгерде кимдир бир район бөлүнөбүз, ага бөлүнбөш керек. Силер эгерде мында чогулганга жеңил болсоңор, шаар болуп бөлүнүш керек. Кандай мисалы үчүн Сеул өзүнчө, Инчон, Минчон өзүнчө, дагы кайсы бир шаар өзүнчө, азыркы мына аты эмне билбейм. Суон өзүнчө болуп бөлүнүп, бирок баары чогуу болуш керек. Ошон үчүн жанагы аманат фондунда иш кылып аткандарга мен чындап ыраазы болдум. Бул өтө жакшы маселе. Анткени кээ бир адамдар кыйналып калат чында. Аны эсептеген эмес, ошого жардам бергенге аракет кылганда ошол жанагыда кыргызстандыктар бөлүнбөш керек урматтуу. Ал эмес улутка дагы бөлүнбөш керек. Биздин динибиз мына ушундай маселе. Албетте ар ким өз уруусун, ар ким өз улутун билиш керек. Бирок ушундай жакшылыкка келгенде, башкага келгенде мындай бөлүнүп алган бул таптагы шариятка туура келбеген маселе. Анан экинчи маселе урматтуу бир туугандар, ушул жерде бардыгыбыз жүрөбүз, балким Кудай Таалам жөн жиберген жери жок бизде. Мисалы үчүн Орусияга барганда бир маселе карасак, бардык мечиттерде кыргызстандыктар же имам же сопу ошол жерде мечиттерде сүйлөп отурушкан болот да. Анан ойлойм, Кудайдын хикмат ушунда экен. Ушулардын бардыгы нан таап, жейбиз деп келип, бирок нан менен кошо иманга кызмат кылып, анан Кудай Таалам ушул Орусияга биздин кыргызстандыктарды экспорт кылды. Бар динеңер жайылткыла, силерге мүмкүнчүлүк деп урматтуу бир тууганым. Анткени пайгамбардын сүннөтү ошондой эле. Пайгамбар алейхиссалам жаңы пайгамбар болгондон мурда элдерден бөлүндү. 3 жыл эч кимге кошулган жери жок да. 3 жылда эч кимге кошулган жери жок. 3 жылдан кийин элге чыкканда элдер ишенди. Ошол сыяктуу эле пайгамбар алейхиссалам сыяктуу биз дагы орустар менен чогуу болуп, анан 20 жыл бөлүнгөндөн кийин кайра жакын болуп калганда алар биздин сөздү кабыл кыла турган болду. Болбосо биз менен чогуу жүрүп каяктан мусулман болуп кеттиңер деп тоготпойт эле. Жок, биз бөлүндүк, бир нерсе үйрөнүп келдик. Чындап эле классташың менен жүрө берсең эч ким сени тоготпойт. Кореяга барып 3 жылдан кайра келсең сен бөлөкчө болуп калдың, бирнеке үйрөнүп келди, балким культурун өлүп кетти, вилка жегенди үйрөнүп алды бул деп сага бөлөкчө мамиле кылгандай эле адам ажырап кайра кошулганда адамдан бөлөкчө мамиле күтүлөт. Ошол сыяктуу урматтуу бир тууганым, бул элге Кудайым бизди жиберип аткандагы кербез урматтуу бир тууганым, наныңа таап жегиле. Бирок андан дагы зарылыраак маселе ушул жердеги адамдарга өзүңөрдүн даабатыңарды кылгыла деген маселе. Келдиңби, ушул жерде эптеп эле нан табышты үйрөнгөн эки сөз менен калып кетпе. Колуңан келишинче бекер курс болсо башка үйрөнүп, тилин жакшы үйрөнүп, жок дегенде эки адамга сен урматтуу бир тууганым мусулманчылыгын жеткирбесең, эртең муну 6 миллион кыргызга, бул 63 миллион корей бардыгы жакасына асылат урматтуу бир тууган. Бир адамга миңден туура келет экен да. Сага миң корей асылат жөн эле. Анткени сен мусулман элең, ушул жака келдиң, биздин нанды жедиң, биздин жакшына туалеттерде жакшы исмелерди кылдың сен, биздин балыктарды жедиң, көчөлөрдө жүрдүң. Анан бизди акчаны алып үй бүлөңө бактың, бирок биздин тилди үйрөнгөн жоксун, сен бизге даават кылган жоксун деген сага доомат сөзсүздөр болот урматтуу бир тууганым.
Ал сөз анда качып кутула албайсың сен. Өлүп кетсем мен ишим жок дей албайсың сен. Анткени сага виза берди. Сен кирдин. Ан нелегал болуп калсаң да сени кадар кубалап жиберген жери жок. Майыл жүрсө жүрө берсинчи бечара деди. Демек сен даават үйрөнүшүң керек. Демек келип тилин үйрөнүп бирөөгө даават кыла албасаң кыяматта жооп бере турган болосуң. Сенин даават мусулманчылыгың өзбекке кыргызга эле эмес, балким бардык үмөткө тиешелүү. Анткени Кудай Таалам бул динди бардык адамдарга жиберген бардыгына жеткирүү биздин милдет. Балким мен буларга айта албайм, кыяматта менден сурашы мүмкүн. Сурашы мүмкүн, эмнеге сенин тилиң чүнгөндөргө келип багыт берип кеткен жоксун деп. Ошондо кутулайын деп келдим. Бирок сенин башың урматты бүртүгөн, нан тапкандан, өзүң карагандан сырткарыдагы башкаларга динин жеткирүү турат. Дин тил менен жеткиришин керек. Тил үйрөнүш сага важип болот урматтуу бир тууганым. Пайгамбар алейхиссалам башка бир жамаат, башка бир эл келгенде ошол тилди билген Тилмештерди коюп ошолор менен сүйлөшөт эле. Ошон үчүн курсакта ойгонго ыраазы болуп жүрө бергениң сага жетиштүү эмес, кыяматта сага урматтуу бир сурак бар. Андан кийин маселе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Беш нерсе бул сөз түрдө сурала турган маселе, ошонун бири малды каяктан таптың, каякка жумшадың деген сөз болот. Барың тыйын табып атасың, иштеп атасың, аз көп рызкыга жараша. Бирок тапканыңа сурак алгандай эле урматтуу бир тууганым, иштеткенге сурак аласың. Эгер сен жиберген тыйынга атаң Апшысайга барып, анан Байтекке барып, ысык көлгө тегеренип, отуруш кылып, жанагындай сармерден кылып жеп түгөтө турган болсо, сен дагы жооп бересиң. Сен дагы жооп бересиң. Анткени сенин бул жерде убактың кетет, күчүң кетет. Ошол нерсе барып сенин келечегиңе, балдарыңа кызмат кыла турган бир шарттар, бизнес болбой турган болсо, ошол тыйыны уланбай турган болсо, мамлекет коюп толку жегенге толуп кете турган болсо, анда сен ошого жооп бересиң, урматтуу бир тууган. Тапканга жооп беришиң оңой, бирок жоготконго жооп бергени андан кыйынга, кымбатка түшүп калышы мүмкүн. Ошоюнчу тапкан тыйыныңар силер барганда, ата-энеңер карып калганда чындап муктаж болгондо жардам бере турган деңгээлде болуш керек. Ушул жердеги өнөрдү кантип жолду салат, кантип көпүрөнү салат, мисалы үчүн кантип мусурду жок кылат, кантип даратканы орнотот, кантип үйлөрдү мындай бир экономдуу кылып салат, мисалы үчүн мамлекет кантип өзүнүн эл журтуна жардам берет дегенин баарын үйрөнүп билип, ошону бизге сөзсүз түрдө киргизиш керек. Бирөө банкрот болуп калса 100,000 доллар берген, же болбосо 0.3% менен кредит берет экен. Бул деген кредит эмес деген сөз. Бул банктын айлыгына жетпейт деген сөз мисалы үчүн. Мейли анын кереги жок, бирок ошол сыяктуу бир жеңилдиктерди бергенди үйрөнүш керек да. Булар бир убакта бизден дагы жаман кыйналган кор болуп кетейин деп өздөрүнүн туугандар өздөрүн өлтүрөйүн дегенде башка бирөөгө сактап калып, ошондо мамлекеттин карызынан кутулуу үчүн адамдар тиштерин жулуп берген алтын тиштерин, урматтуу бир тууганым. Жери бизден 2 эсе кичине, эли бизден 10 эсе көп. Анан бизден 100 эсе жакшы жашайт. Эмне үчүн ушундай боло албайбыз? Эмне үчүн биз ушундай боло албайбыз, урматтуу бир тууганым? Эмне үчүн болсок болбойт? Кудайым бизге мүмкүнчүлүк берди, шарт берди, шарайыт берди. Биз Кыргызстан ошол динге толук амал кылып, анан дүйнө акыретке ылайык жашап, бүткүл дүйнөгө ислам ушундай болот деп көрсөткөнгө мүмкүнчүлүгү бар элебиз, урматтуу бир тууганым? Биздин көчөдө булардан тазараак болуп, биздин үйлөр булардан жакшыраак болуп, биздин продукция мындан жакшыраак болуп, адамдар алдап адилеттүү боло турган болсо, адамдар бизди көрүп мусулман боло турган тарыхый мүмкүнчүлүк биздин элге берилип турат. Ошол мүмкүнчүлүктүн бири силердин мойнуңардагы милдет. Демек берген тыйыныңар жөн эле жибербестен атайын бизнес проект кылып башка кылып сен барганда ошол иштеп сени бага турган, сен эмес бир канча элди бага турган урматтуу бир тууганым, мындай бир иш боло турганга аракет кылыш керек. Эгер жөн эле убактың өтүп аны багып коюп анан барганда тыйының жок кала турган болсо өмүрүң бошко кетти, андан дагы сураласың. Кыяматка барганда малды каяктан таптың, каякка жумшадың дегендей эле жаштыгыңы каякка жумшадың деген суроо дагы сөзсүз түрдө келет. Кореяда жүрдүм, күжүмпуларды карап коюп десең ал сага жооп болбойт, урматтуу бир тууган. А кыяматта сурагандан чоңураак болот. Ошон үчүн колдон келишинче, урматтуу бир туугандар, эмне ошол аракет кылышыбыз керек. Анан ошол жанагы ала турган илим, илимдин арасындагы фазилет, фазилеттин арасында, урматтуу бир тууганым, бул коңшу колондор менен болгон мамиле. Коңшу деген, урматтуу бир тууган, сөзсүз түрдө эле үйдүн жанында коңшу эмес, балким мамлекеттик коңшу деген бар, же болбосо квартиранын коңшусу деген бар, жумуштагы коңшу деген бар, же болбосо ушул сабакка келгенде отурганда коңшу дагы ошол коңшунун катарына кошулуп кете бере турган болот. Аллах субханаху ва тааля Курани Каримде айтат: "Ва'будуллаха ва ла тушрику бихи шайа". Аллах Таалага ибадат кылгыла, Кудайга ширк кошпогула дейт. Чочконун башына же башка бир нерсеге сыйынбагыла деген сөз. Андан кийин ва бил валидейни ихсана, ата-энеге жакшылык кылгыла. Ибадат кылуу
Şirkten alıs bolu, andan kin kuluymuş, atenege cahşılık kulu. Atenege cahşılık kulur matı bir tuğanım, birinci gezekte atenege cahşılık kulu, adam özü takı ol, namaz okup, salih perzent bolumen en bulut. Bir adamlar öyle, atenege akça jöre tutursan cahşılık kulu, canda yemez. En çok cahşılık, sen atenege olgun, senin tüz yolda cürüyün. Dalil var o, dalil var. Peygamber aleyhisselam ayetat, adam oğlu ötkönden giyin, Anın soğuptur toktu değil mi namaz okuya albaydı. Değil mi oruza karmaya albaydı. İn kata amaluh illen selas. Üç nesiden gana amal üzülü barıp durat dedi. O şunun biri. Veladun salihun yad'u lehu. Salih perzet ate nesine dua kılsa dedi. Sen salih bulubasan duan ötpöy de acet bet degen söz urmattı bir duğanım. Perzet salih bulup, salih degen namaz okup, kuday aslında tüz yürgen bolsa, takvadar bolgon bolsa, o şunun duası atenegi vardır. Biz bar tiyin çoğulup bak, aş bereyesinde bir tiyin ötpöy degen söz. Ankeni balanın duasının yetişinin şartı balanın salih bolusu. Eğer salih emes talih bol oturgan bolsa, bul günökör bir fasık bol oturgan bolsa, andurmattı bir tuğanım al atenege cakşılık kıl albayt degen mani gelip çıkart. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ Andan giyin cakşılık tuğan uruklarına cakşılık kılı. Tuğan uruklarına cakşılık kılı urmattı bir tuğanım. Alarga toydele koşunca verip koyumunen bol boydu. Toyga koşuncan çok kılışımız gerek biz. Migrantlar siler Kırgızistan'a Bir yılda 2.5 milyar dolar girgizesinler. O Rusya Amerika oğlu. Kumtör var altın gen. Anıkınan silerdin bergeniler gövürük. Ekesi gövürük. 2.5 milyar durmattı bir tuğanın bir mektep 10 milyon dolar kapı tut. O şu 2.5 milyardın 1.5 milyardın biz Kırgızlar ne kıratken biz toyga koşum çakılıp ısırap kılıp o şoka ketiretekken biz de. Allah da bunu zaman kurat. Biz Kırgızistan'a 10 zavod kurup 100 zavod kurgandan göre o şey ısırapçılığı toktatı öyle trilyonga jumşatırgan bolsak tezileri bayıp olup gidebiz. 1.5 milyar dolar degen söz. Tuğanga cakşılık toyga koşunca koşuşamıyoruz. Al toy bolgondan toy kılvatat degen söz de. Tuğanga cakşılık kılı okuyalvaya kalgan balanı okutup beriyim menen bolot. Kıynalıp kalsa kembağalına çardan beriyim menen bolot. İştap bayağalına cetelip gel iştin gözünü görsetip beriyim menen bolot. Anan bay olup toy kılıbasa toyga dağı bayıtıp koşunca koşumenin bol boyut. Anı sen başka neresine jümşürmattı bir tuğanım. Dağı tuğan en çoğun jardan imandan alıs bolğun bolsa imanın yoluna zetelep geliyümenin bulup. Andan giyin val yatama yetimderge jardan beru val mesakiyin miskinderge jardan beru deyin. Yetimderge jardan beru urmattı bir tuğanım bargan uvaqta bizdik aş bereviz. Anan jıldık bereviz, anan toy bereviz, akşanın barın getireviz. Bizim jetimler jetim boydan turat, oşol jetim baldar yönü beriyor gerek. Maskladan bir kızımız mokattığı iken aytat, aceke, atavuz kaş bereyli dedi gerek, akçamın içinden getirdik iken, birok, men oşol bere turgan akçanı deyit, men jetim baldar yönü kotorup dursam bolavu deyit. Oşol soğuk ok bolun. Antiken jetim baldar umattı bir tuğan, aşka getken akçana bir yıldık azıgı oluşu mümkün. Bir yıldık, bir yıl jetim bala, yüz jetim bala cep bata kılvatkan bolsa, bata kılbasıyla jete öre turgan bolot da senin toyuna kursağa toğu gelet, açı gelet, arak içkeni gelet, bugün cep erte sözsüz narazı olup getir. Degele toy jakşı oldu, maktan kırgızı men görelek min. Toydan getkenden giyin cilik çetpeye kalgan, jambas çetpeye kalgan, az bolup kalgan, paket bolmaya kalgan, peçene katıp bolup kalgan, dep aytıp narazı oluveret, oşan uçunda jetim baldarga bergen hareket kılış gerek. Andan giyin urmatlı bir tuğanım, Bu yerde gelip, valcar zil kurba, koşuna tuğan de. Koşuna ikiye böyle, tuğan koş, tuğan emez koşuna. Tuğan koşuna gövürük akısı var, oşağı cerden beri millet tuğandan giyin, cön koşuna deyin. Peygamberimiz aleyhisselam urmattı bir tuğanım, özün osiyatlarında aytat, kantı aytat dese bir adam aytat, men Peygamberimiz aleyhisselamdı uçuraşıp bir nese sorap geteyim de geldim deyin. Gelsem Peygamberimiz Aleyhisselam'ın üyün aslında bir adam turgan iken Peygamberimiz turup anımene söyleşi atıp Peygamberime boğurma açıp gitti deydi. Antkeni geç geç turup tek adam kıyna vurdu o. Kanta adam kıyna deyip Peygamberimiz Aleyhisselam'a çindap benim boğurma açıdı deydi. Anam bir malda tiyi kişi getkenden giyin men emne kıldım deyip durmattı bir tuğandar Peygamberimiz sizge boğurma açıp gitti tiyi kişi. Hadi vazirak adam okşaydı sizi göp turguzup koydu degende kim ekenin bildin mi dedi deydi.
Degende yok tanı vardın Bilal vardın dese al Cebrail periştele deyin. Cebrail perişte gelip beni turguzu alıp özü turu alıp bana komşunun akısını sakta, komşuğa ziyan cetkir ve komşuğa ziyan cetkir ve komşunu karadep osiyat beri oturup şunçal katı aytkandan akırı gelip durup şu koşunağa dağı muras bere turgan bolup kalar bekem deyip oylup kalgan kaçen osiyat kıldı dedi. Gördünüz mü? Oturup aytkan yok. Peygamber turguzup butalıp ketken geçen osiyat aytı komşuluğa jakşılık kıl degendi aytturmadı bir tuğanım. Alımdar aytat kantip komşuğa jakşılık bereviz. Eğer senden jardam surasa komşuğa jardam beriş gerek deyin. Eğer komşu kembeğal olup kalsa tapka mümkünçülüğün ağa kayrılış deyin. Eğer oğurup kalsa ziyaratın kıl deyin. Eğer ağa jakşılık dese kuttukta deyin. Maşın aldı, üy aldı, kızı turmuşka çıksa anı pazdravet etiş gerek. Berekeli olsun, rahmat deyip komşunun gönülü kötürlük bul olsam emne bul göre alvayaptır degen oyda kalat dedi. Eğer de başına problema gelse kaygısın ten bölüş dedi. Eğer koşundan ölüp kalsa anın cenazasına tur dedi. Koşundan üy salsa anın üyünü ondan büyük kılva deyip. Şamal tosup kalıp, avanı tosup kalıp, koşundan kıynalıp kalıvasın, koşunadan sura, oşol makul dese üydü büyük ara kılıp kur dedi. Eğer yok makul emez, şamal tosup kalasın dese üyünü büyük salva dedi. Pul top da parası üydü büyük kıl salva alıp, elin bari mintip karayı veresin, urmattı bir tuğanım. Özümün pulum, özüm dözüm bilem, ötügümü törgülem deysin. Özün özün bile alvaysın, ötügümü törgü ile alvaysın, oşol komşun ruhsat verse gana üyün kandan büyük salasın. Bol bolsam jön salvalsan kıyamatta sana al emne urmattı bir tuğanım karızlar olup kalasın sen. Oşonda el urmattı bir tuğanım kazanını kaldıratıp çoğun tamak kılıp atkan bolsan eçki sözün bakırat eldin barın çakırat deyip eçki soyup kıykırtı soyup atkan bolsan koştan açka turgan bolsa oşol kılganın aram bolot oşol pişirgan tamağın koşunağa vermeyince. Bir adamlar tamak kılat, tamaktın jıtı buru kurap, şaşlık, mantoya kaçayın barat. Tigin eştekesi yok bol, kıcalıp bol, kursa kurulday turgan bolsa, kıyamatta sen cevap beresin, koşunağa sen ziyan geltirdin degen söz bolot. Eğer de tamaktı, şunday bir eşke çıkıp, jıtı gelip atıp, başkalarga jete turgan bolup, bilip kala turgan bolsa, anda tamaktan bölüş gerek. Bol bolsun, o bekidip, künyaya girgizip alıp, eşteke çıkarıp, eş gerek. Alemez, baldarına mömö cemiş, konfet ap gelip, böyle turgan bolsun, oşol koşunanın baldarı ne ver? Koşunanın balası senin balan kolundağını görüp durup, ümit ötüp kal atasına girip, ata men jeyim de vaysa, koşunanın nazarından düşüp kalsan, sen de koşun akısını bervegen bolosun deyip. Eğer oşol koşunanın baldarına bir alvasan, anda baldarına üyde oturup je deyip, bekitip, eşike çıkarvay, jeşkerek de turmattı bir tuğanım. Muna oşol koşunanın akısı deyip, bizdin alımdar aytıp ketti. Andan giyinki jakşılık koşunanın sakto. Koşunan uyu gelip kalav, koşunan toğa girip gelip urbaş gerek degen söz. Şündür vaytış gerek. Koşunan üyünde olan ızıçu başka bir öge senden uğulbaş gerek. Koşunan ayağını misal üçün çamça probleması, koşunan özünün probleması, ançamça baldan ızıçuların bardığı sen arıklı çıkbaş gerek. Bir öller var, televizörün lakatı dışa katıştap koyup dağı azattan hünü bana verip durat da koşuna muştaşıp getti, koşuna mında yığıldı, koşuna tekinde yığıldı. Yok, senden ayıp çık baş gerek urmattı bir tuğanım. Oşun için Peygamber aleyhisselam aytar, başka bir ayal menen zına oynaştı kılgan deyit. Al deyit, koşunan ayalı menen kılgan andan o nesi gövürük deyit de. Anken koşuna sana işine durmattı bir tuğanım. Oşol işen işte öyle koygunduğu için kuday ettalam. Uşul nerseden durmattı bir tuğanım bizde alıs kılgan. Andan giyinki mesele, koşuna menen bolgun mamile adamın imanın belgilep durat. İmanının küştü vasız ekendiği koşuna olgun mamile mülçönüp durat. Temperatura koltuğa kop koysan çıksa 36 cana 6 ısıp kettiren amında eken de bilinip durganda el durmattı bir tuğanım. Oşol koşuna olgun mamile adamın imanının kanday ekendiğin bayandap durat. Peygamber aleyhisselam aytı, vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu, qila ve men ya Resulallah, qala, allazi la ya'manu jaruhu bavaiqahu dedi. Peygamber bir gün kasam içip aytı, Allah'a kasam içip aytam, imanı toluk bol boyt dedi. Allah'a kasam içip aytam, imanı toluk bol boyt dedi. Allah'a kasam içip aytam, İmanı toluk bolgu et dedi. Üç yolu kaytalağanda sakavaların cürekte titirip getirdi. Allah'ın elçisi bul kim dedi. İmanı toluk bolgu et bul kim dedi. Degende Peygamber aleyhisselam aytı. Koşnaları anın camandığından saktan alvasa. Koşnalarga camandığı tiyvat kan bolsa.
anda uşul adamın iman toluğu mestedi. Eğer de bir adam komşuğa camandığı tiyip atkan bolsa, eğer de bir adamın komşularına paydası tiyip atkan bolsa, eğer de bir adamın koşunaları oşol koşunadan ırak atal yaşay alıp durgan bolsa, anda bu adamın imanı toluk emeste durmattı bir tuğanım. Demek komşular menen bolgon mesele imanın ölçü bolup esepteler. Senden barıp surayt. Муну кандай адам, коңшу кандай десе, жаман Худай сактасын. Эптеп кутулуштун жолун таппай жүрөбүз дей турган болсо, бир ыйманың толук эмес, ыйманыңы жаңыла, ыйманыңы жаңыла. Экинчи бир маселе, андан дагы жаманыраак маселе урматтуу бир тууганым, бул кошуна менен болгон мамилеси жаман болгон адам бул бейишке кире албайт деген дагы бир хадис бар. Урматтуу бир туугандар, бул хадисти имам Муслим риваят кылат. «Ла ядхулюл жаннета, мен ла яману жаруху баваикаху» дейт. Кошуналардан жамандыгын сактай албаган адам бейишке кире албайт деди. Жаннатка кире албайт. Бул дайыф хадис эмес, имам Муслим риваят кылган хадис. Кошунан акысын өткөрүп, ал кечтим дегенден киресин. Эгерде кошуга жамандык кылып коюп туруп, коңшу жок десе, анда бейишке киришиң кыйын болуп калат деген маселе. Эскертип турган маселе бул айылда коңшу гана эмес. Ушул Кореяда жашап аткан жерде коңшуңдагы тиешелүү. Мектепте коңшуңдагы тиешелүү. Ал эмес жумушта коңшуңда урматтуу бир тууганым тиешелүү болуп эсептелип кете берет. Азирети Аль-Миқдад ибнул Асват айтат. Пайгамбарыбыз алейхиссалам өзүнү сахабаларына айтты дейт. Ма такулуна физзина. О мусулман бир туугандар. Бул ойноштук, сойкулук жөнүндө, зина жөнүндө кантип айтасыңар деди. Биз билебиз сотко чыкканда бардык эч ким көрбөйт деп эле жигит кыз болуп жашап алгандар көп болот урматтуу бир тууганым. Эч жанагы башым аман болсо көчөгө мүтчесин дегендей кылып, Орусиядан келип, бияктан аяктан келип алып туруп, бурчукка барып жашап алып, эрди катын болуп жүрө бергендер бардык жерде көп болот. Ошол нерсе арам. Ошол нерсе арам урматтуу бир тууганым. Кудайдан жашыра албайсың. Эл билбеши мүмкүн, энең билбеши мүмкүн. Урматтуу бир тууганым, бирок Кудайым көрүп билип турат. Эгер ошентип зынада жүрүп өлүп калсаң, ыйманы жок кетип калыш коркунучу бар. Айтат да, бир адам арак ичип турганда деп ыйманы көтөрүлүп турат дейт. Мас болуп турганда ыйманы көтөрүлүп турат дейт. Бир адам деп уурулук кылып атканда ыйманы көтөрүп, бир адам зына кылып турганда ыйманы көтөрүлүп турат дейт. Ошентип бейнике жашап туруп, өлүп кете турган болсоң, анда ыйманы жок кетип калыш коркунучу толук түрдө бар да. Ар ким ар мүнөттө өлүп калыш толук түрдө бар. Пайгамбар сурады, зына жөнүндө кантип айтасыңар деди. Дегенде урматтуу бир туугандар, пайгамбар алейхиссалам айтканда сахабалар айтышты, Аллах Таала арам деди. Пайгамбар харам деди. Кыяматка чейин бул арам болот деди. Дегенде пайгамбарыбыз айтты: "Лан язния ар-ражулу би ашрати нисватин айсару алейхи минан язния би имраати жарихи". Эгерде дейт, бир адам дейт, 10 аял менен зина кылса дейт. Ошол учурда кошуна менен зина кылса, ошол 10 эсе көп деди. 10 эсе көп ошондон деди. Яны кошуна менен болгон сойкулук деди, башка 10 аял менен сойкулуктан көбүрөк күнөөкөр болот деди. Ал сен айылда кошунаң, ал сен айылда атенең бир тууганы сага ишенет, элдин бары айтат, бул байкеси менен байкеси карап атат экен дейт, а сен аны менен зына кылып аткан болосуң урматтуу бир тууганым. Мына ушул зыян, ушул кыянат, ушул кыяматка жооп бере турган маселе. Пайгамбарыбыз алейхиссалам уурулук маселесин, ушул маселелердин баарын айтты. Кошуна менен болгон уурулук башка адамдын уурулугунан 10 эсе уурулук деди. Кошунаңды уурдап алып койдуң, бул уурулук, бирок ушул уурулук башка 10 адамдын уурулугунан сеники күчтүүрөк болуп, анткени кошуна сага кошуна болуп ишенген маселе урматтуу бир тууганым. Күндөрдүн бир күндө бир адам арызданып келди пайгамбарыбыз алейхиссаламга. О Аллахтын элчиси, коңшум начар чыкты, кошунам жаман чыкты, жамандыгымы ашырат, жакшылыгымы жашырат, элдин баары мени жамандап басып жүрөт деди. Кошунам жаман чыкты, же көчүп кете албайм деди. Дегенде пайгамбарыбыз алейхиссалам айтты, үйүңө бар дагы буюмдарың алып чыгып көчөгө отуруп ал деди. Кир машинаң алып чыгып, халаделиниң алып чыгып, жабаның алып чыгып, сандыгың алып чыгып, төшөктөрүң алып чыгып көчөгө отуруп ал деди. Анан пайгамбар айткан сөзүн түшүнбөдү. Эмне кылам деп анан бирөө аткарыш керек. Барып үйүндөгү мебелдерин көчөгө алып чыгып отуруп алды. Эл өтөт ара бери сурайт да, сага эмне болду? Көчүп атат, көчкөн жерим жок. Эмне болду? Кошунам жаман чыгып пайгамбарга арызданып барсам буюмдарын көчөгө алып чыгып отуруп алды. Кошунаңа лаанат болсо өтүп кетишти.
Ошен нар өткөн, бер өткөн, нар өткөн, бер өткөн, лаанат айтып, каргыш айта бергенде, тиги кошунасы келип, садагаң кетеген кошуна, буюндарың киргизчи, элдин каргыштан уялып өтө турган болдум, экинчи сага жамандык кылбайын деп айтты. Демек, урматтуу бир тууган, бул сен билбесең дагы, буюм ап чыкпасаң дагы, кошунага зыян тийгизгенге адамдардын каргышы, лаанаты болот деген сөз, урматтуу бир тууганым. Адам кантип бактылуу болот дейт. Адамдын бактылуу болушунун себептеринин бири жакшы кошуна. Арабтар айтат, «Аль-жару кабля дар» – «Үйдөн мурда коңшу» дейт. «Үйдөн мурда коңшу» дейт. Пайгамбар алейхиссалам айтат, «Мин саадатил мар'и аль-жару салиху вал-маркабул хани'у вал-масканул васа». Адамдын бактылуулугунандыр дейт. Адамдын бактылуулугунандыр дейт. Биринчиси жакшы кошуна дейт. Кошуна жакшы болгон болсоң бактылуу болосун. Кетип ассаң кошуна тоого жем бер десе тоого жем берип коет, үйүңө чукула бир сыйра көрүп чыгып, жемиңин жарымын алып кетип калбайт, урматтуу бир тууганым. Кошуна жакшы үйүңө каратып коесуң, багың сугарып турат. Кошуна жакшы балдарың, кыздарың урматтуу карап турат. Даваска кетип калсаң, сабакка кетип калсаң, продуктун калбай калса, жазып койсоң алып келип берет. Маккада жүргөндө урматтуу бир тууганым, биздин кошуналарыбыз бар эле. Мен ажыга кеткенде аушка болуп калган кошуна бар да, чесиңе чыгып калган. Эмне кылат? Кетип атканда айтат, ажыга барып келе бер дейт Маккада жүргөндө. 5 күн 6 күн ажылык кыласың, сен келсе мен кара кантип карап турат десең, аялың дейт, муктаж болгон нерсени кагазга жазып дейт, эшикке чаптап коесуң, бир пакет коюп коет болду дейт. Тыйын салып коет. Барып магазинден алып келип жанагы тыйынга, зачын салып, пакеттил беш тыкылдатат, эшик ачканда кайра кетет, ошентип карайт эле урматтуу бир тууганым. Эч коркпойт эле. Кээде Кыргызстанга келебиз, үй бүлөбүз калган болот, 10 күн жүрүп барсаң, кошуналар кезек менен карап турат. Ушунчалык кошуна, ошо Маккага барганда көрдүк, эми көп кошуналарыбыз мынагы өзүбүздүн Орто Азиядан барган ташкенттиктер бар эле, самаркандтыктар бар эле, оштуктар бар эле, өзгөндүктөр бар эле, кандай кылат эле, эгерде аялыңыз төрөп калган болсо, 40 күнгө чейин сизди багат кадимкидей. Аял кызмат кылбайт, бул төрөп атат деп туруп, ошентип кирет, тамак алып келип коет, анан звонок чыксаң аял да кетип кат. Аякта кара паранжи менен жүрөт, бардыгы нары кетип аткан болот, тааныбайсыз ким экендигин. Кирип тамагынан жеп, аялыңа жеп, курсагыңа тойгузуп, идишин алып жууп дагы койбойсуң, алып жийип коесуң, кайра өздөрү идишин таап көтөрүп кете берет. Эрте менен түштө кечин 3 маал ушунда тамак кылышат. Ушунчалык көп келгенде мен университетке барып студенттер көп да, Тажикстандык, Кыргызстандык, Казакстандык студенттер бар. Башкала тамак көп бизди алып келип, алардын да курсагын тойгузганга жете турган тамак келип турат эле да. Кошунан жакшы деген ошол жерден көрдүк. Атаң алыста, апаң алыста, кыйын деген сөздү көргөн жокпуз, урматтуу бир тууган. Анткени ошолордун бардыгы мусулманчылык менен. Жалгыз кыргыз биз болот элек, бизден башкалар бирөө ушундай, бирөө ушундай тигиндей болот эле. Бирок кошуна деген макам, урматтуу бир тууганым, биз да ошолордон кем кылбай карап турат, урматтуу бир тууганым. Биз кетет элек, аялыбыз окуйт, биз окуйбуз, чоң бала бакчы, кичинекей балабыз, 6 айдан баштап кошуналар бакты биздики. Эрте менен кетип атып бала алып кирип берип коесуң, түштө кайра кечке бала кайра келген болсоң, ошол жерде аралашып жүргөн болот. Балаң кээде билбей алат, атасы ким, апасы ким экендиги. Анткени ошол жерде чоңойгон кадимкидей эле, урматтуу бир тууган. Кошуна мына ушундай болот эле да. Ошол исламий кошуна. Эгер андай боло албай турган болсоң, балаң ишенип таштай албай турган болсоң, анда кыяматка барганда мен кошунам деп айтыш кыйыныраак болот дедим. Экинчиси, урматтуу бир тууган, жакшы унаа деди. Жолдо бузулбай турган, адамды кыйнабай турган, жете турган жерге жеткире турган унаа бул адамдын бактылуу болушунун экинчи бир себеби деди. Үчүнчүсү жакшы келен үй деди. Конок келсе бата турган, атаң келсе бата турган, апаң келсе бата турган, даватчы келсе мастурачамат бата турган үй болсо мына ушул үйү бар адам чындыгында бактылуу деп айтып урматтуу бир тууган. Бул эми жерден жерге, замандан заманга жараша өзгөрө турган маселе. Пайгамбар алейхиссалам башка бир хадисте айтты: Аллахумма инни аузу бика мин жари сауи фи дарил макама фа инна жарал бадияти ятахаввалу. Пайгамбарыбыз дуа кылды, о Кудай Таалам деди. Мен дайыма жашай турган жердеги жаман кошунадан сактанамын сени менен. Анткени тоодогу, жайлоодогу кошунадан көчүп кутуласың деди. Бул деген сөз эки түрдүү маани. Биринчиси, биротоло салган үйүңдө кошунан тандап алып үй сал деди. Суусу бар экен, свети бар экен салып алсаң кошуна жаман болуп калышы мүмкүн. Жакшы кошунаны караптар. Экинчиси, мазарга көмүлгөндө түзүк жерге көмүл деди. Бизде мазарга апарганда, урматтуу бир тууганым, эптеп эле көмүлсө болду дейбиз, кандай болбош керек да. Оң жагындагы ким, сол жагындагы ким, анткени ошолорго тийген азаптан угулуп туруп угуп чарчайсың.
Сен үйіңді тұнштық, жақшы бардығы. Бірақ дуалдың нарқы бетін дерді қатын ұрышу атқан, есі кеткен болушу атқан болсы, сен жәшер алып әтіншіра. Ошол сияқты өлі қауырда жатқан жеріңді, қауырың нұр болып тұрса ділі, қош назапталып атқан болсы, саңа қиыншылы келіп қалышы толық түрді мүмкін деді. Пайғамбар алейхиссалам айтты: «Хайрул асхаби индаллахи хайрухум ли сахибихи». Достардың ең жақсысы кім деді? Достардың ең жақсысы достарына жақсы мәміле қылған адам деді. وَخَيْرُ الْجِيرَانِ اِنْدَ اللّٰهِ خَيْرُهُمْ لِجَارِهِ Cenab-ı Hak Kudanın nezdinde, Allah'ın aldığında koşnaların en cakşısı koşnalarına cakşı memeledi bolgondur diye aittı. Bir gün Ayşe Nevz aittı. O Allah'ın elçisi. Mende biraz ırak tamak var dedi. Uşunu kimisine vereyim dedi. İki koşnan var dediğinde kaysınısının eşiği cakınırak bulsa o şoku cakşılık kıl birinci dedi. Andan giyin kete vere turgan bolot da aittı. Allah'tan hürmetli bir tuğandır bardığı vızga o şoku konuşlar mene cakşı mamlede bolgondu nasip kılgan bolsun. Peygamber aleyhisselam gündürdün bir gününde Abu Zar'a o siyat kılıp aittı. Abu Zar dedi. Eğer de biraz şorba buşırsan, sorpa buşırsan, o şunu de susun gövürek koş, koşnağına coktop koy dedi. Azı tamak verişi bulup ilgeri koşnağın arışında yol otdeli. Balılar oyunu atkan bulsa, bürün apas tamak pişirse, çok girip vardığı kız cilvir etdeli. Azı bar bala büyüğün ovada ketir verip durup, apası balıların tamak bölüp verip. Biz onu da görgümüz. Oyunu atsan, tamak pişirse, geldi, canan pişirse, sarılmaya, mıkçımaya kılıp verip durgan bulsa, oyunu kondun bardık, optom gidi öyle, canağısın cep kayra kete verip. Hazır apalardağı bölükçü olup kaldı, baldar üyün kırgı ne ola deyip getirip verip durup, özünün balasına bekitip verip durgan olup kaldı, durmadı bir tuğgan. Tamak pışırgan olsa, bir ayak acet kirdi, bir şey olsa, komşular çıkır deyip, bardı gel tamak çektirip, hazır anda bulmaya kaldı. Yani biz o şu vakitte namaz okuştu bilmeyken benim, birok dindin adep ahlakları elimizde bareken ele. O şu için hazır de durmadı bir tuğgan, şu şekilde komşularga tamak kılganda, bizim tamaklar misal için beş parmak puloftu bunlar bilmeyen mümkün, biraz ırak uzatıp verip, balikim saltımez bunlar da, o şoku göndürüp, hareket kıla durgan bolsa balkim oşulların dinge olgan makava taşıp ıntımak bolot urmattı bir tuğgan. Seni birege satpay durgan bolot. Satkındar gövüken de sat türüp, civerip türüp 30% alıp kıla durgandar. Anday kılvay durgan bolup balkim sana cakşı memele kıla durgan bolup kalat. Kuday talan bardığı vızga konşularımızda urmattap sıyılap anan oşol arkulu kuday talan bardığı vızda beyişke girgizgen de nasip kılgan bolsun. Muna uşul urmattı bir tuğganım ilim alının bir vurçu bu oşul fazail kuday talam kıyamet kavarganda bizde şermende kılbasın. Hem hazır biz nağı özümüzün soruları hareket